gün sayın Allah Taala Müslüman balasından 5 mal namazды парз кылган. Мисал үчүн да, бир мисал, азыр адамдар кредит алып атышат, алганга болбойт, арам, бирок алып атышат да, мисал үчүнчү. Бир жылга же алып атышат. Ал мисал үчүн ай сайын мисалы да, ал ай сайын бербесе процент көбөйүп атат да, ай сайынчы бербеген сайын көбөйүп кетип атат. Ушундай эле сыяктуу мисалы бир адам Аллах Таала мусулмандарга эркектерге 12 жаштан, кыздарга 9 жаштан 5 мал намазды парз кылган. Эгерде биз бүгүн 5 мал намаз окубасак, анан 5 мал мойнубузга илинип калат карыз. Эртең окубасак 10 мал илинип калат. Анан кийин окубасак 15 мал. Ушинтип күн сайын окуган сайын бизге 15-20 деп карызыбыз көбөйүп кете берет да. Анан кыямат кайымына барганда эң биринчи аввалу ма юхасабу бихил абду яумал кыямати ас-салат. Кыямат кайымында бүт адамдар Алланын асына турат да, 50 миң жыл турабыз. 50 миң жыл кыяматта турабыз. Аяктын бир күнү бул жакта жашоону 50 аль фасана 50 миң жылга барабар. Ушакта 50 миң жыл биз жакта Алланын асына турабыз. Ушактан эң биринчи эле сурак эй баланча улуу баланча деп намаздан сурак болот да. Намаз кана депчи. Эгер намаз 5 вакыт намаз жакшы татынакай өз вагында окулса, анда ал адамга калган бардык амалдар жакшы, дурус чыгат. Намаз жокпу, калган бардык адам намаздары бусук чыгат. Ошондуктан айтылат, ким 5 вакыт намаз сактаса, кыямат күнү нур болот, ага кутулууга далил болот экен. Ким сактабаган болсо 5 вакыт намазды, анда ал Фираун менен Хаман, Убай ибн Халафтар менен кыямат кайымында тирилет дейт. Жана Аллах Таала айткан пайгамбарыбызга: "Эй Мухаммад пайгамбар, мен сенин үмөтүңө 5 мал намазды фарз кылдым, өзүм өзү менен келишим түздүм. Ким 5 вакыт намаз күн сайын окуса, өзүм келиши менен рахмат бейишке киргиземин. Ким окубаса, мен эч кандай келишиме кирбейт" деди. "Каласам азаптайм, каласам кечирем" деди. Ошондуктан 5 мал намазды окуйлу. Аллахтын парзы, ден соолукка дагы жакшы. Намазда 12 миң пайдасы бар да. Ошондуктан бул жөнөкөй президент же королдун өкүмү эмес, балким бул бүткүл ааламдын кожоюну, бейиш тозокту жараткан, бүткүл калай калкты жаратып тарбият кылган, сиз менен бизге жашоо берген, бизге өмүр берген. Хал ата алал инсану хийну мина дахр лам якун шей амазгуру. Инсан ушундай бир замана доор өткөн экен, инсан эч кандай эстере турган зат эмес эле. Биз азыр 50 жыл мурун жок элек, 100 жыл мурун жок элек. Эми жоктон бизди жаратып, тогуз ай эне ичинде тарбият кылып, бизге ушундай түз берген, күч берген Аллах Таалага эмне үчүн биз баш ийбейбиз да? Туурабы? Аалымдар айткан сөзү бар экен да. Сен дейт, кандай гана кийим кийбегин, бирок акыркы кийимиңди унутпагын деген экен биринчиси. Кандай гана үйдө жашабагын, акыркы үйүңдү унутпагын. Кандай гана машина теппегин, унаан акыркы машинаңды унутпагын деген экен да. Кандай төшөккө жатпагын, акыр төшөгүңдү унутпагын деген экен. Бул эмне дегени? Бул биринчиси, кандай гана кийим кийбегин дегени, Adidas кийесиңби, Nike кийесиңби, Reebok кийесиңби, кандай кымбат түрлүү кийин кийинөр, бирок акыркы кийимиң ак кепинди унутпагын. Ак кепин чөнтөгү жок, ошону бир күнү кийесиң. Азыр намаз окубасаң, эртең кыяматта, эртең өлөрдө сага мажбур намаз окулат да, жаназа намаз окулат экен да. Эми кандай машина тепсең тепкен, Lexus тебесиңби, Jeep тебесиңби, эмне тепсең тепкен, бирок акыркы бизде ушу табыт менен көтөрүп барат экен, ушул акыркы машинаңды унутпагын дейт да. Кандай үйдө жашасаң жашагын дейт. Особнякта жашайсыңбы, кандай үйдө, элиткада жашайсыңбы, бирок акыркы бара турган жерибиз мүрзө болот. Аалымдар айткан сөзү бар: жашасаң миң жыл армансыз, акыры бир күн өлөрсүң. Алланын салган жолуна акыры бир күн көнөрсүң. Жатасың жалгыз тар жерде, кашыңа эч ким бара албайт, атаке байке деп балдарың келип кабар ала албайт. Мункар накир деген периштелер бизге ошоп пара албайт, тээ кыямат кайым болгончо кайрадан ишин кара албайт. Ошондуктан намазды тургузайлы, Алла бере атат муну, эртеңки эле кетебиз. Ошондуктан кандай төшөктө жатпаган эртеңки күнү мүрзөдө жалгыз жатасың, ушактан аттең кыласың, бушайман болосуң, намаз окуганымда дейсиң. Ушактан бирок кеч болуп калат, адам өкүнүп калат, аттең деп калат, көздөн жаш түгөнөт, анан кийин кан чыгат. Ушундо периштелер айтат да: "Ай-хай, бул көздө жаштар эч кандай пайдасы жок" дейт. "Ляу кана фи дуния мин хошати ла ма масаткум нару ляум". Эгерде сен ушу көз жаштарың азыр эмес, дейт, кыяматта Аллахтан коркуп ыйлаганыңда, намаз окуп ыйлаганыңда азыр тозок оту күйгүзбөйт эле, азыр тонналап ыйлагын, океандап ыйлагын эч кандай пайдасын бербейт дейт. Ошондуктан Аллах Таала өмүр берет атабы, ден соолугуңуз чынбы, убактыңыз барбы, намазды окуңуз. Аллахтын өкүмү.